Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн болмушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандарыбыз! Экранда көрүп жаткан козу кочколор тамашага. Ушул козуларды өзүбүз саткан элек. Мынаны Тайлакан коросунан алган элем ушу козуларды. Мынабы, калганы дагы жакшы короодон чогулган козулар экен. Өзү чогултуп, буюрса, урукка алып чыгам деп атат экен. Жаккан болсо, лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Мына сага жакшы уруктук козу кочкорлор. Бу жерде ким ким корозон бар, таксыр? Курсан акадан бар. Кайсы? Акадан. Жантөрөев Курсан ака. Кара. Жантөрөев Курсан агабыздан бар экен. Бомбанын балдары бар. Бомбанын козулары бар, а? Ооба, төртөө бар бомбадан. Бомбанын төртөө бар экен. Мыналар менден алгандар, а мынабы? Ооба. Мынабы, а? Каштан. Каштан эко. Корабль. Жанда корабльби? Ооба. Мынабычы, мынабы? Бомба. Бомбабы? Ооба. Бомба линия экен, туугандар. Ушуну өзүбүз саткан элек. Жайында козу кезин, козу бөлүнгөн кезде алган элек Манабекеден. Эке, туугандар, лайк, поделиться. Туугандар, эгерде жаккан болсо, келесиздер, өзүбүз алып келип көргөзүп, өзүңүздөр көрүп аласыздар. Бул жерде сатылбай тургандардан бир 5-6 баш бар экен, калганы сатылат экен. Өзү алып калат экен 5-6 баш, калганын баасы келсе, сата беребиз дейт, туура келсе. Бүт сезонго алып чыгам деген козулар экен. Ушул сатылбайт экен, мына сатылбайт экен. Ичкериде да бир 5-6 баш козу бар экен, ушулар сатылбайт экен, калгандары баасы келсе, сатылат экен. Машалла. 20 баш бар дедиңби? 20 бар. 20 баш бар экен. Бул жакта дагы жакшы козулар, бири биринен өтөт сындары.